Көрсөм, сиз ар кайсы ошол заводко барып иштеп, акча чогултуп, анан камера алган экенсиз. Алган, ооба. Ушу контракттарды төлөп, андан артканына ушу 3 ай иштегенде келген да камера. Баягы Асад Продакшн бар го азыр Оштогу, ошол бала экөөбүз ошо жатаканада чогуу жашап калып, анан анын ишыгы бар ушундай нерсеге. Кечээ кинону дагы ошол тартты да, оператор болуп. Анан давай ушундай иш кылабыз деп, университеттин камерасын алып барып тартып, анан университетке дагы кичине баягы берген үчүн процентин берип, давай ушуну бербесин, өзүбүз кылабыз деп уже жеп калганбыз да. Анан ортолуктан акча чогултуп, 30 000 мен 30 000 ал таштап, 60 000гө бир камера алганбыз. Ошол убакта эми 60 000 чоң эле акча болгон да. 150 000ге Honda Fit берет эле жаңысын ошол убакта.